Биз, Жаштар парламенти, жалпы жаштардын атынан келечектеги президентке чакыруу жасайбыз. Күчтүү жана өнүккөн экономиканы куруу. Бизнес чөйрөнү өнүктүрүш үчүн жеке ишкерлерге бардык шарттарды түзүп берүү. Өлкөбүздүн кызыкчылыгы үчүн тышкы саясатты рационалдуу жүргүзүү. Инфраструктураны өнүктүрүү. Туруктуу жана коопсуз мамлекетти куруу. Экологияга зыян алып келбейт, айлана чөйрөнү сактаган жана коргогон. Демократиялык баалуулуктарды өнүктүрүү, сөз эркиндигин кыспоо, адам укуктарын жана гендердик теңдештикти сактоо, этникалык жактан жана диний көз караштарга бөлбөө. Медициналык тейлөө кызматтарын жакшыртуу. Жумушсуздук менен күрөшүү. Мамлекеттик жана муниципалдык тейлөө кызматтарынын сапатын жакшыртуу. Билим берүү сапатын өнүктүрүү. Мамлекетибиздин башына элдин кызыкчылыктарын жогору койгон жана өлкөсү үчүн иштеген, демократия баалуулуктарын сактаган жаңы прогрессивдүү президент келет деп биз ишенебиз.